Uzunu 50 metr, turası 30 metrge barabar bolgon jer ayantın 3 metr terengdikte kazıp, tamçılatıp suğaru tutunu üçün atayın su kampası kurulduda. Mında yıkma Batken oblusunun aymağında algaçkı jolu koldonulup, su tartıştığının aldın aluğa manisi çoğun. Batken oblastına ötü ötü manili de aytıp katılaz. Seyreden de özünüzü bilestir şu Batken'de bolkan su talaş köygöleri ayvay küştü. Oşorlu mezgilde Batken jerleri köp көп пайызы өздөштүрүлбөй калып кеткенден. Анан ошол жерлерде өздөштүрүүгө бул тамчылатуу суугаруу системасы, ошол эле мезгилде заманбап көлдөрдүн курулушу бул Баткен үчүн эң бир актуалдуу, эң бир зарыл болгон иш-чара деп эсептейбиз. Суу кампанын курулушунда бетон арматура колдонулбайт. Казылган жерге кум төшөлүп, анын үстүнөн атайын полиэтилен плёнкасы жабылат. Мындай ыкма чыгымды бир кыйла үнөмдөп, курулуш иштери да аз убакытта бүткөрүлөт. Ошол эле учурда сапаты да бекем болот дейт адистер. Бетонго караганда биздин эсептер боюнча бул 1,5 эседен ашык эконом үнөмдүү болот экен. Ошол эле учурда бул жанакындай ар түрдүү тобокелчиликтерден сактайт да. Себеби бетондо балким кээбир технологияны сактабаганда, кээбир температураны сактабаганда ал суу кампа мындай тобокелчиликке барып калышы мүмкүн. Ал суу кампадан суу качып калышы мүмкүн. А бул учурда андай бизде ошол өндүрүүчү андай эмеге бүт баарына кепилдик берип атат. Бул геомембрана менен курулганда толук эч кандай суунун агып кетүүсү бул жерде болбойт. 1 мм калыңдыктагы геомембрана менен төшөлгөн суу кампасын куруу, кайра бузуу жана чоңойтууга да ыңгайлуу. Курулуш иштери да жеңил болгондуктан көп жумушчу күчүн талап кылбайт. Колдонуу мөөнөтү 50 жылдан кем эмес экени атайын сыноолордо далилденген. Мембрана менен курулган суу кампасыны кийинки кезекте келечекте дагы чоңойтулганга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Мисал келтирсек, 100 тоннага багбан кура турган болсо, 4-5 жылдан кийин ошол эле суу кампанын жанына коштуруп, дагы 300-400 же болбосо 1000 кубка чейин анын көлөмүн чоңойтулса болот. Бул дагы мембрананын жакшы жактары. Колдонуу мөөнөтү бул өндүрүүчүнүн өзүндө, заводтун өзүндө 80 жыл деп айтылат. Балким бул биздин климатта 50 жылдын тегерегинде болуп калышы мүмкүн, бирок 50 жыл деле бул баг үчүн чоң эле бир эме да, убакыт деп айтсак болот. Баткен облусунда тамчылатып суугаруу ыкмасы колдонулуп баштаганына 10 жылдай болуп калса да, натыйжасы жакшы болбой келет. Технологиясын туура колдонуп, сапатына көңүл бурулса, чыгымы көп болсо да акталат дейт адистер. Анткени тамчылатып суугаруу менен түшүмдүүлүктү жогорулатып, түйшүктү жеңилдетсе болот. 10 жылдык, 20 жылдык багыбыз ал да фермер өзү ошол мисал көрсөтөт. Расход кылганы мурда арык менен койгон, анын тамчылатып суугаруу колдонгондо 10 эсеге чейин сууну үнөмдөгөн да. Бул биринчи суу үнөмдөсө, экинчи түшүмдүүлүктү аябай жакшы көтөрөт да. Биринчи бизде баягы көл ойлойт, суу айласыздан ушундай кылса жок. Бул суу бар жерде дагы тамчылатып суугаруу менен суугарган учурда бул түшүмдүүлүктү бир кыйла көтөрөт. Ошол эле мезгилде түйшүктү да жеңилдетет да. Баткен облусундагы 60 000 гектардан ашуун айдоо аянттары негизинен мөңгүдөн агып түшкөн дарыялар аркылуу суугарылат. Климаттын өзгөрүүсүнөн жылдан жылга суунун көлөмү азаюуда. Ошол эле учурда союз мезгилинде түптөлгөн суу катуу инфраструктурасы дээрлик талкаланган. Мындан улам суу пайдаланууну үнөмдүү жана натыйжалуу ыкмасына өтүү мезгилдин талабы. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.